Жети дубан баарыңуз, 31 ордо шаарыңуз, 453 болгон айыл өкмөт дагыңуз. Санжыра козгоп ыр күүсүн, тартуулап шайыр күлкүсүн, таймашып эки таланттын күчтүүлөр жеңип үлгүрсүн. Селкинчек ТВ сындаңыз, Санжыраны тыңдаңыз. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. 14 саат 19-мүнөттө. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору 2024-жылдын эсебинен кайрадан түз эфирде. Бүгүн дүйшөмбү күнү жалпыңыздарды кубантып алууга даяр. Ал дагы 1 саат 45 мүнөт аралыгында биз менен бирге болуп, жакшы бир чыгармаларды угуп, жан дүйнөңүздү жыргатам десеңиз, анда чогуу болуңуз. Катарыбызга кошулуп, каалоо тилектерди айтып, жакшы бир пикирлерди билдирем десеңиз, адаттагыдай эле 57 77 98 сандары кызматта. 0312 бул шаарыбыздын коду. Аты жөнүм Алмагүл Турдалиева. Кудай буюрса, бирге болобуз. 2024-жылдын алгачкы түз эфири. Бүгүн студиябызда конокто Кыргыз Республикасынын эл артисттери, мыкты таланттар. Кудай буюрса, селкинчекти күүлөтмөк турсун, тегеретеби деп абдан кооптонуп турам, анткени эң мыкты таланттар, кыргыздын каймактары студиябызга келип олтурган чагы. Алар кимдер десеңиз, Кыргыз Республикасынын эл артисти, өзгөчө үндүн ээси, кыргыз маданиятында өзгөчө орду бар, таланттуу, супсулуу, ошол эле учурда ушундай бир үнү бир керемет, кыргыздын эрике кызы Шахра Талипова эжекебиз конокто. Кол чабуулар болсун! Дал ушул Шахра эжекемди селкинчекте бирде күлдүрүп, бирде сонун бир обондор менен ойго салам деп, ой, биз абдан издедик. Шахра эжемди ким гана күүлөнтө алат, ушул болсо болду, болбоду, ушу Күмөндөр агам эле күүлөнтөт го деп. Кыргыз Республикасынын эл артисти, өзгөчө талант, көптөгөн өнөрлөрдүн ээси Күмөндөр агайыбыз конокто. Кол чабуулар болсун! Күмөндөр Абылов. Дал ушул эки залкарды, эки мыкты таланттын жанында коштоп келген Санжыра радиосунун мыкты аккордеончусу, Санжыра радиосунун эл артисти деп коеюн, Кубанычбек Эсеналиев агайыбыз Туура эле. конокто болуп турат. Көптөгөн таланттарга ушул жерде комуз коштоп келген, аябай аккордеондо коштоп келген таланттар. Кош келипсиз, көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз жалпыңыздарды. Шахра эже, Күмөндөр агай, жаңы жылыңыздар менен! Микрофонду бир аз жаныңыздарга тартып алыңыздар. Кандай келип алдыңыздар, ден соолугуңуздар кандай, кандай болуп турасыздар? Келиңиздер. Рахмат, баары эле жакшы келип алдык, жакшынакай эле. Эч болбосо соп-сонун болуп, майдалап кар жаап турат. Кудай кааласа, эл журтубуз аман болсо, элдин арасында биз аман болсок, баардыгы жакшы болот, кудай кааласа. Күмөндөр, а? Ооба. Чакырганыңарга чоң рахмат. Кайда жүрөсүз, эмне кылып атасыз? Көп жылдан бери келе элексиз. Көп жылдан бери келбей, эми ар бир иш бар да, тияка барасың, бияка барасың, эс аласың дегендей. Анан кийин ошентип эле жаш деле чоңоюп баратат, анан кийин ошо жашка жараша иш кылып жүрөбүз да. Туурабы, Күмөндөр? Жакшы. Туура айтамбы? Азыр Жалал Абад жергесинде эмгектенип атасыз десек. Ошол жакта филармонияда иштейм, ырчымын оркестрде, ошолордун апасымын, эң аксакалымын. Кудай кааласа, Жалал Абад областында таланттардын, филармониянын ошо ачылгандан баштап ошо мен филармонияда иштейм да. О, эң сонун, керемет. Азыр эми биякта эс алууда элем, анан силер чакырып калдыңар, ошого карата анан келип калдым. Эң сонун, кубанычтабыз. Кудай буйруп, мынакей Күмөндөр менен көптөн бери көрүшө элек, мына Күмөндөр менен отуруп калдым. Мына кубанычтуу болсо, мен ар бир Ютубтан болобу, теледен болобу, Кубанычты дайыма көрүп турам. Бул деген аябай азамат коштогону жакшы, мыкты мыкты апаларды, мыкты мыкты кыздарды, мыкты мыкты ырчыларды тарбиялайт экенсиң. Сага күч кубат, ден соолук, айланайын. Рахмат келгениңе, а мени сыйлап келгениңе. Рахмат. Күмөндөр ага, сизде кандай, сиз кандай келдиңиз, ден соолугуңуз жакшыбы, жакшы жүрөсүзбү? Мына өтүп бара жаткан жылды, өткөн жылды, кечиресиз, 2023-жылды жыйынтыктап, Селкинчек долбоорунун мыктыларына баарына сыйлыктарды тапшырып, эми 24-жылды сиз өзүңүз баштап берип атасыз. Келиңиз, маанайыңыз жакшыбы? Өзүң айткандай, былтыркы жылдын жыйынтыгында Санжыранын сыйлыгы менен, ошол сыйлыгына илип, ал жерден жеңбесек дагы, ошо номинант болгонубузга рахматыбызды айтабыз. Анан бүгүн чакырган экенсиңер. Дагы номинант кылбай коебу деп келдим. Келсек, эжем менен ырдашасың деп, мени биротоло эле ырчы кылып алган окшойсуң го. Өңгөдө ырчы болсо дагы, жок дегенде ушу Шакыр эже менен ырдаша турганыма күмөндөр болуп турам. Бул бүгүн сиз үчүн жакшы күн болот экен да, агай. Элдерге мактанасыз: силер ырчымын эле, ырчымын дейсиңер, мен болсо керек болсо Шакыра менен ырдашкан. Ырдашкам деп коем да. Күмөндөр ырдайт өзү. Ооба, ырдайт. Сонун. Өзүнүн бир кайталангыс үнү бар. Муну эми көбү билбейт да. Мен Токтогулда экенде биз чогуу бизге барып калчу эле да. Ошондо күмөндөрдүн сонун сонун ырларын биз үйрөнүп калчу элек. Ырдабаса. Ырдайт да, анан куудулдугунда сөз жок ал. Обон жараткандар кандай болот? Элдин баары талашып атат, сонун обондору бар да. Анан өзү көшөгөнүн аркасында жүрө берет турбайбы, ошондой экен да. Үн жок болсо жүрөбүз да. Азыр ошол обондордун баарын кайра бир сыйра ырдайбыз, агай, менимче. Түз эфирден бир эле сиз мактадыңыз, анан мен мактап жүрөм күмөндөрдүчү. Жок. Менин көп досумдун кырдуу үнү талант деп. Ооба, көп кырдуу талант. Ооба, эң сонун, үнүңүз сонун, агай. Ырдаңыз бүгүн, ушундай бир ырдаңыз. Бүгүн биз күмөндөрдүн ырын угабыз. Ооба, угабыз. Келиңиздер, ардактуу көрөрмандар, дал ушундай мыкты кыргыздын залкарлары, балким суроолоруңуздар болсо же жөн гана каалоо тилектер болсо дагы кабыл алганга даярбыз. 57 77 98 сандарын терип, байланышка чыкканды унутпаңыздар. Алдыда азыр биз программабыздан да сиздер сагынган обондор, сиздер жакшы көргөн мыкты чыгармалар менен баштайлы. Шахра эже, келиңиз, дароо эле бисмилла деп, жалпы элге жакшы чыгармаңызды арнайт окшойсуз. Баштаса баштайлы, ырдайбыз деп келгенден кийин ырдайлы. Мен болсо азыр кубаныч менен биринчи жолу эмес, бир үч жолу бир концерттерде чогуу болуп калдык ушунда, радиодо, анан кийин Сармердинде. Бир ырга эле. Бир эле ырга, бир эле ырга. Азыр мына ырды Кубанычка мен ойнотуп көрөйүн. Бул Калыбек Тагаев агабыздын биз жаш кезде ырдаган ыры, жаштык вальсин бир ырдап көрөйүн. Эде. Кудай колдосун эми. Кана, Кубанычтай, сенин керемет музыкант экениңди мен жакшы билем. Рахмат. Ооба, көрүп жүрөм, Ютубтан көрүп жүрөм, Фейсбуктан көрүп жүрөм. Анан жаштык вальсин Лиадан бир ойноп көрчү, көрөлү, кудай кааласа, оомийин деп коелу. Эде, келиңиз анда, чогулабыз. Тозосуң жолумду, кармайсың колумду, жактыра бербеймин жайдары муңду. Алма кубак жерин аралап келем мен, атып чыгасың алдымдан дагы сен. Жайдарым ардагым, күйүгөсүң алды жактан жолугуп. Сөз айтасың, кеңеш курбу балалы. Бир жигит жылмаяп туялан жер карап, көрүшүп басканда көчөнү шаңгылап, эки жаш чоң кубак турбулар чогулап, жаштык ырдалат, шаттык ырдалат, жаштык ыр, шаттык ыр, көңүлүмдү кандай сонун жыргатат. Тоо жаштары жыргалы менен баратат. Тозосуң жолумду, кармайсың колумду, жактыра бербеймин жайдары муңду. Алма кубак менен аралап келем мен, атып чыгасың алдымдан дагы сен. Жайдарым ардагым. Тартасың тең туш курбу балама. Сөз айтасың тең туш курбу балама. Сөз айтасың тең туш курбу балама. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге. Кудайга шүгүр. Канчадан бери ырдай эле келем, бул сөздү сүйлөп кетейин, кубанычка бешти бердим, айланайын. Жок, чын ойнонуп кетейин, рахмат, өмүрүң узун болсун деп. Мынтип ойноп берет деп ойлогон эмесмин, чынын айтканда. Кубанычка ден соолук, ийгиликтериң көп болсун, үй бүлөң менен жандоочу ийгилик артат дейт го. Анысы кандай, кандай ойноп берсе, ошондой ырдайсың. Сонун күмөндөрдү көргөндө, бул эме күмөндөрдү көргөндө да сүрдөдүм мен. Нарында болот, айланайын, бул кандай гана эмелердин нюанстарын билет, мындайча орусча айтканда, туура эле ырдадымбы? Эле эле деп. Кыргызстандагы аккордеонисттердин номер бири деп коем да мен. Ооба да. Сүрдөп, мен да ойной албай койбодумбу. Жок, баары сонун, эң сонун ырдадыңыздар. Шахра эжекебиздин үнү баягыдай эле, баягы жаш кезинде шаңкылдап ырдаган сонун ырлар. Күмөндөр агайым элестетип, эстеп отурду окшойт, аябай кубанып, жүзүнө жылмайып, бир сонун бир. Ушул ырлар менен чоңойдук да. Ооба. Ооба да, кандай муну ойной албайт кээ бирлерчи, чынын айтайын, баягы көзгө макташ керек эмес, бирок айтып коюшум керек да. Мен мындай өзүмө бир жакшынакай бир каният алдым, мындайча кыргызча айтканда. Ай, урматтуу болду, айланайын, бар боло, рахмат, ушундай боло бер. Мынтип телевизордон көрүп, анан радиодон, Фейсбуктан, тиги Ютубтан көрүп алып, аябай күчтүү музыкант, айланайын, бул окубаса дагы өтө бир мындай орусча айтканда грамотный ойноп койду деп өзүм суктанчу элем. Ошончолук эле бар экенсиң, сага ийгилик, айланайын. Рахмат, сонун чыгарма болду, сонун аткаруу болду. Эми программабызды улантабыз. Эми бул сонун чыгармадан кийин, Күмөндөр агай, сиздин үнүңүздү деле сагындым. Жаш кезиңизде бир сонун ырдап жүрчү элең, ырдайт деп эжем мактап атпайбы. Ой. Келиңиз. Эже ырдасынчы бир тиге. Дагы жок, дароо. Сен деле коштойсуң го, кээ бирлер кошулуп туруп, кошулбай күмөндөр. Сиз ырдаңыз, андан кийин анан угармандардын жакшы кабыл, келиңиз. «Жаштар вальсы» деп сонун бир керемет ырды Шахра эжем аткарды. Эми сиз кандай дейсиз, кандай чыгарма менен жол узатасыз? Сонун ырларды чыгарган деп, Калыбек акенин ырларын биз Ооба, керемет. Ак башым, долондорду калтырган жокпуз. Сиз азыр ырдасаңыз эле, Шахра эжем кызымдын ырын ырдайм деп атат деп коеюнбу, Күмөндөр агай? Мен эмнени ырдасам, мен өзүмдүн ырчы болбогондон кийин, өзүм текстин жазсам дагы, көп ырларымдын текстин билбейм, мындай ырдабагандан кийин такай. Анан кээ бир ырларымды, мындай бир узкий кругтан ырдап калган ырларымдын тексттерин билем, ошо билгендери менен ырдап көрөйүн бирде. Сонун болот, келиңиз, агай, кайсы чыгарма? Жакында бир ырым чыкты, ошо бир Сыймык деген бир кочкорлук жаш жигит бар экен, консерваторияда окуган, ошол жигит ырдап чыкты. «Арзуу» деген бир ыр. Керемет, келиңиз. Кандай эле? Баштасаң келет. Бир эстедим. Өзүңсүң жарык ак таңым, өрт болуп күйөм ак жаным, өзгөчөм сага арналам, өзгөгө бербес шаттарым, өмүргө болуп өмүргө сен өчүрбөй акшамым, өмүргө болуп өмүргө сен өчүрбөйсүң. Жанымда жүрсөң күн чубак, жалындап күйөм күн сырмак. Жакыным жанда болбосо, жашамага ким чыдар? Жалганы болсо сөзүмдөн сен жана да көрчү бир сынак. Жалганы болсо сөзүмдөн сен жана да көрчү бир сынак. Арзумдун сенсиң ардагы, ак жүзүң мени арбады. Ай, айыкпас жүрөк дартымды айтпаска күчүм калбады. Айрылбас болсо сүйүүлөр да, адамдын жоктур арманы. Айрылбас болсо сүйүүлөр да, адамдын жоктур арманы. Андай да такыр болбосун, эй, аманат жандын арманы, эй, аманат жандын арманы. Эй, баракелде, керемет! Кол чабууларды сизге жаратабыз. Үнү өзүнчө башкача, аккордеон менен. Мына ушундай жапжаңы жакшы чыгарма, Күмөндөр агайыбыздын сөзү атагандык болгон керемет ырды биз автордун аткаруусунда тыңдадык. Кыргыз Республикасынын эл артисттери бүгүн биздин Санжыранын төрүндө, мыкты таланттар олтурат. Келиңиз, аларга болгон каалоо тилектер болсо узатыңыз. Добуштар кабыл алынбайт, жөн гана каалоо тилегиңизди айтасыз же балким сиз жакшы көргөн чыгарма суранасыз же болбосо бир жакшы бир окуяларыңыз эске түшсө, ошол нерселерди айтып берсеңиздер болот. Биз сиздерди күтөбүз. 57 77 98 сандар кызматта. Мейманым бар. Саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Жакшы, мен добушумду күмөндөр байкеге коеюн. Добуш кабыл албайбыз, келиңиз, жөн эле каалоо тилектер. Ой, добушту. Антип бизди атаандаштырбагыла. Эки эл артистин чакырып алып атаандаштырганда болбой калат. Ошол себептен келиңиз, жөн эле каалоо тилектерди айтыңыз, анан кийин суроо бере бериңиз. Суроо берсеңиз болот, балким жакшы бир көргөн чыгармаңызды сурансаңыз болот. Көптөн бери кайда жүрөсүң, сагындык, өткөндө мындай болбоду беле деген окуялар болсо айтсаңыз болот. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Алло, Алмагүл. О, Ибада эжеке, кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Рахмат. Тааныш. 24-жылдын Кыргызстандын баарын билет. көшөгөсүн ачып атасың, абдан сүйүнүп атабыз, Санжыра башталды деп. Кыргыз элинин жети дубанында эл толкуп балкып, шахранын жүзүнө жаркылдап жанып аткан убактар, учкундар учуп атат. Шахра айым, кош келипсиң. Рахмат. Кыргыз элинин бактылуу кыздарынын бирисиң. Бакыт, кудайга шүгүр, арбап турат, ден соолугуң болуп турат, үнүң балкып турат. Көп эмгектендиң, чоң эмгегиң бар, чоң талантсың. Кыргыз кыздарынын арасында чыккан бактылуу, ыр менен жашаган, шаң менен жашаган кыздардын бирисиң. Бактылуу энесиң, келечегиң дагы, кудайга шүгүр, бийик. Эл ичинде аманчылык тилейм. Үнүңдү созолонуп ааламга айланып турганын тилейм. Эл сыйлыгын, баталарын алдың, эми эл баатыры деген бактылуу күндөрдүн рахатына жеткиниң. Ой, баракелде. Рахмат, оомийин, айтканыңыз келсин. Мына сиз берип койдуңуз, ооба. Рахмат, бар болуңуз, ыраазымын аябай дегендей. Күбөндөр мырза, айланайын, талант деген, бул өнөр деген өтө чоң нерсе экен. Бул түгөнбөгөн бир рахат экен. Ушу элдин рахатын азыр элди балкытып атасың, айланайын. Кытыгылап, күлкүлөрдөн аралаштырып, бүгүн ушу экрандын жарыгын чыгаргының, эл ичинде бар болгунуң, эмгегиң эл ичинде ак бата менен арбалып турат, ишиңдин ийгиликтери бар. Келечегиң бар, бактылуу үй бүлөсүң. Көп передачалардан көрүп атабыз, көрсөк да көзүбүз тойбойт. Сага дагы ушундай эл артисттерин баарын алып бүттүңөр. Элдин уул кыздары, эл баатыры деген, Манас ордени деген дөөлөттүү калктардын башына жетиңиздер, ошолордун арасында болуңуздар. Рахмат. Буюрса, күткөн жакшы күндөр да келет. Кубан агай, аман болуңуз. Сизде чоң таланттар бар экен, көрүп атабыз, ырдап атасыз. Ырдай бериңиз, колуңуздан аккордеон түшпөсүн, элдин батасын ала бериңиз, сулуу кыздарды чыгара бериңиз. Алмагүл, бүгүнкү ишиңдин ийгилиги. Рахмат. Жарыктын жарыкчылыгы, ак жүзүңдөн нурлар чачырап турат. Ушул нур чачыраган жүзүңдө бакыттардын ырахаты келе берсин, бала чаканын ырахатын бере берсин. Кадырлуу кайын журтка кызсың, төркүнгө төрөдөй кызсың, элдин урматтаган бактылуу кыздарынын бирисиң. Бүгүнкү алып келген бакыттар кут болсун. Ушул эл артисттери деген уул кыздардын келечеги, дөөлөтү бийик болсун. Бар болуңуздар, аманчылык тилейм, көп жашаңыздар, эч нерседен кем болбогула. Ибадат эже. Рахмат. Бар болуңуз, чын жүрөктөн айтылган ак Рахмат. тилектериңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Баягы баардык эле адамдын колунан мындай нерсе келе бербейт. Чын жүрөктөн сөзүн арнап койгондо деле аянгандар бар да. Анысы барындай эжекебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз, бирдигиңизди аябай, убактыңызды аябай байланышка чыкканыңыз үчүн. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Кош келдиңиз. Ушул Санжыра радиосун деги пайда болгондон бери угабыз да биз. Ооба, кубанычтабыз. Могу отурган адамдарга сөз жок, сөз жок. Бул элдин кишилери. Сакыра эженин талантына таазим. Бул киши ырдаганда жөн эле жаркырабаган киши да жаркырап, жайнап кетебиз да. Рахмат, рахмат. Көмөндөрдүн ырларын болсо деги айтпай эле коеюн. Бул киши аябай сонун ырлар чыгарат экен. Мен муну күлдүрөт экен деп эле жүрө бериптирмин. Сонун ырлар чыгат аябай. Ошол эле жакшы болуп калдым көмөндөрдү. Ошондон бериби? Көмөндөр эмне деп атышат? Мен жакшы көргөн кишини мен да аябай жакшы көрөм. Ооба да, элдин баласысың да. Силерге узун өмүр каалайм. Рахмат. Ийгиликтерди. Сөз жок силерге, ушундай сүйүнүп көрүп атабыз. Бар болуңуз. Рахмат. Бар болуңуздар. Жакшы ырларды ырдагыла. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Байланышкан үчүн рахмат айтабыз, пикирлериңиз үчүн рахмат. Дагы алдыда күтсөңүз болот жакшы жакшы чыгармаларды, жакшы ырларды. Келиңиз, Шахра эже, айтып койбодукпу, кыздын ыры дегенди ырды укканда эле сизди элестейбиз, баарыбыз жакшы көрөбүз. Анан Күмөндөр агам ырдап берсеңиз эле, ошол ырды ырдап берет деп сөз берип койдум эле тиги эле. Азыр мындай ырдайлы. Кандай кыласыз? Эски ырлардан ырдап берейин. Бирок кыздын ырын программанын жүрүшүндө ырдайсыз э? Программада кыздын ырын шашпай ырдайбыз, аны кое тур. Ооба, азыр мен Текебай Мураталиев деген менин атам болгон, биз менен чогуу иштешкен, биздин аксакалыбыз болгон. Ошол кишинин жанында жүрүп, мен мына гастролдорго чыкчу элек, ар жака, көп жака барчу элек. Ошондо ушул киши «Сүйүүнүн күчү керемет» деп ырдай берчү эле да. Анан ошо сүйүүнү ырдай берсе, биз жашпыз да эми, ошондо бир 25тен өтүп калган кыздарбыз, жаштарбыз да. Текебай ата бир 62лерге чыгып калды, 62 эле жашында каза болуп калды. Ошол киши пенсиясын алды да, ошо менен каза болуп калды ошол киши. Анан ошо сүйүүнү эле ырдай берчү да Текебай ата. Ошо 60 курагында, 59, 58инде «Сүйүүнүн күчү керемет» деп барган жерде ушундай кой союлат эле, тамак берет эле. Ал убакта азыркыдай бүт жетишкен эмелер жок болчу да. Анан кийин биздин уйкубуз келет, Текебай ата отуруп алып эле ошо «Сүйүүнүн күчү керемет» деп эле комузун колго алып эле деп ырдаса, биз болсо мынтчүбүз: 60тагы кишиге эмне сүйүүнүн эмне кереги бар? Жат нары жака, эмне сүйүүнүн кереги 60тагы чалга деп. Анан көрсөм, 60та, 70те, 80де сүйүүнүн кадыр баркына жеткен ошол убак болот экен да. Балдарын сыйлап, үй бүлөнү сыйлап, мекенди сыйлап, эл жерди сыйлап, бүт үйдүн да кадырына жеткен курак болот экен, түшүнгөн убак болот экен чынында. Аны биз билбей эле багыштуу кемпиринин да кадырына жеткен убак болот экен. Эми сүйсө сүйүп жүргөндүр Текебай ата. Анан кийин эми сүйөт да жүрөгү болгондой, туурабы, Күмөндөр? Анан ошол ырды мен жанында жүрүп үйрөнүп алгам. Андан кийин жайылып кетти го, бүт баардыгы ырдай баштады. Анан кийин Элмирбектер төрөлүп болчу анда. Анан Элмирбек ырдай баштады, азыр тиги Өмүш ырдайт эле, анан бүт эле ырдап атышат. Кээ бир жерден бузуп да коюшат, текстин бузуп да коюшат. Анан кийин мен ал Акинге деген аялга арналган экен. Багыштекова Акинге деп суу самырда жүрүп чыгарган экен, Акин деген аялга. Анан мен өзүм ылайыкташтырып, жанагынтип «Сүйүүнүн күчү керемет» деп. Анан мен деле эми көрсө, 60 жашта жакшынакай эле сүйүү болот экен, өзүнүн баарына кадырына жеткен. Эми ошо Текебай атанын ырын ырдап берейин, а? Сонун, керемет, келиңиз. «Сүйүүнүн күчү керемет» деп, чын эле керемет экен да. Ошону ойноп беремиз, анан кетейин. Артыңдан барсам бакчага, артылып колуң башкага, жалынып сүйлөп жатыпсың, жактырбай сени жатса да, ой, сүйүүнүн күчү керемет, молдо жалынтат экен. Башкага ак көйнөк кийип, таптаза ак актай жайнап, кашкаяң үрлөп түшүп жатыпсың, үшкүрөп түртүп атса да, сүйүүнүн күчү керемет, молдо жалынтат экен. Башкага сезилбей дүйнө бир саат, сен турдуң кетпей жанымдан, самайдан жыттап болбойсуң, саналаш курбуң турса да, сүйүүнүн күчү керемет, молдо жалынтат экен. Башкага, эй, башкага, эй, башкага, эй, башкага. Эй, баракелде! Деген экен Багыштекова ата. Керемет, сонун чыгарма, сонун аткаруу, мыкты талант Шахрат Алипова эжекебиздин аткаруусунда. Күмөндөр агай, караңызчы, сонун, сонун аткаруу, мыкты ыр. Бул чыгарманы чын эле көп аткаруучулар аткарып жүрөт, бирок чынында сизде аткарган эч ким жок. Бул Чечебаева атабыз, апабыздын сыйлыгын алган. Ошондо ырдап, бир конкурс болуп калды, ошондо ушул ырды ырдагам мен. Канча жашыңызда ырдап баштадыңыз ошондо? Жылдын мыктысы. Мен муну жаш кезимден баштап ырдап калдым. Канча жашта элеңиз ошондо? Койчу, эстей албайм. 18 деп коесузбу? 18де. Канча убакыт өттү, айланайын. Жакшы. Угарманыбыз бар, пикир айтам деп келген, кабыл алайын. Саламатсызбы? Жакшыбыз, кош келдиңиз. Жакшыбай, көрүнбөй кеттим. Баары сонун, өзүңүз кандайсыз? Аябай көрүп алып, ушунчалык ырахат алып атабыз. Төбөктөр жакшыбы? Баары сонун. Иштер жакшы, ден соолуктар жакшы. Рахмат, келиңиз. Жүздү таанып атасың да? Тааныдым, Бердибек байкем ат башыдан, э? Бүгүн жакшы таланттар келиптир. Радиосу бар үйдүн баарын эле тааныйт. Түмөндөр болсо өзүмдүн иним. Акмуска шаар часына барып нечен концерт койгон. Сахраны болсо көрүп жүрөбүз. Биринчи жолу Жолдошбаев Жогорку Кеңешке кандидатурасын койгондо депутатка ат башынын басарында КамАЗдын үстүндө бир ырдады: мал саткандар малын сатпай эле, мал алгандар малын албай эле, ушул кишини эле ырдаганын концертче күтүп калганбыз. Эсиңизде болсо керек, э? Ооба, Гүлзат бар болчу анда. Гүлзаты менен кошо барбадым беле ат башыда? Ооба, бир 5000би, 6000дей киши машинанын үстүндө, билем аны. О, Жолдошбаев бизди машинанын үстүнө чыгарып коюп. Мурун телевидение. Чилде болчу, чилде. Даана живой көргөм да тиги. Ооба, рахмат. Эми бир эмесин айтып кетейин. Биздин айылда бир бала өмүр бою арман кылып кетти, байкуш, көрсөтүп кетти. Эмне болду эле? Сельхозинститутта окуган бала эле да, акмыш айылдык. Шахра менен сүйлөшүп жүрчү элем, үйдөгүлөрүм болбой койбоду деп эле. Ошондо жок, ай, ал бала калп айтат, эй. Мен сүйлөшкөн жигиттерин билем. Мен айтканын айтып атам да. Кичине эле сүйлөшүп койгондурбуз. Давай, эми ден соолукта баргыла. Жаткан жери жайлуу болсо, анан каалап азыр бар болгондо жакшы болмок экен. Рахмат чоң. Рахмат сизге, жакшы сөздөрдү, эскилерди эске салып койдуңуз. Бар болуңуз, ден соолугуңуз. Сүйлөшөт белеңиз азыр? Жок, азыр болсо сүйлөшмөкмүн чын мен, себеби нарындыктарды сыйлайм. Токтогон жерден ары улап, э? Таза абасы, Нарын деген кандай сонун, керемет жер да. Муну айтып койдуңуз, азыр чыгып байланышка чыгып сүйлөшөлү дегендер чыкпаса болду. Майлары накта таза да. Мен барып, мен туугандарым бар аякта, аябай жакшы көрөм аякты. Сонун, рахмат. Азыр эми Күмөндөр агам мен сүйлөшчү элем деп бирөөлөр чыгабы деп атам, сарсанаа болуп атат. Саламатсызбы? Алло, саламатсыңарбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Саламатсыңарбы, урматтуу сүйүктүү Санжыранын меймандары? Мен Араман районунан чыгып жатам, Акыл Абдырайым. Кош келдиңиз. Бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм, концерттин башталышы менен. Анан сиз жана тааныштырганыңызда Шахра Шалипова дегениңизде сразу эле көзүмө эжекей билсе керек, 1988-жыл күз айлары филармонияда кыргыз СССРдин эмгек сиңирген артисти наамын алганы көзүмө ушундай элестете түштүм да. Ал кезде ушу Сулат Масалиевичтин колунан алган эле, эгер мен адашпай жаткан болсом. Эжеке, эгер мен болсо тактап койсоңуз. Ошондон бери эле Шахра Шарипова деген эжеке ырчы бар экенин билип, ырларын угуп жүрөбүз. Рахмат, рахмат. Эжекеге рахмат. Ийгиликтер каалайм, мындан дагы талантыңыз таркында баша берсин, эжеке. Рахмат. Өмөндөр агай, Кубан агайларды дагы абдан жакшы көрөм. Кубан ага менен дагы дайымчы саламдашып жүрөм радио аркылуу. Ийгиликтер болсун, биздинчи Рахмат. Жолу шүгүр болсун. Рахмат. Алмазым, рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат силерге дагы, ден соолук. Сиз тактап коюңуз, мен менин жалган сүйлөбөдүмбү элге уят болду, эжеке. Кайсыл жылы алганымбы айтып атасызбы? 88-жылы күз айлары болчу. 88-жылы күз айында эмгек сиңирген. Рысбай Абдыкадыров, Каныкей. Масалиев, Масалиев. Туура эле айтыптырсыз. Асанкалы Керимбаев. Казаков. Ооба, биз ошол убакта алып калдык. Акматовдун колунан алганбыз, премьер министр болчу, ооба. Сонун, мен Масалиевдин убагы болчу ал убакта. Сонун, керемет, рахмат сизге, бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, рахмат, ошонун баарын эстегениңизге ыраазыбыз. Эскилерди эске салып, бизди жаман жашартып атасыздар да. Өткөн кеткендерди айтып, э. Саламатсызбы? Саламатсыңбы, Жакшыбыз, кош келдиңиз. Анан келбейм дейсиз. Кутман. Киши салдыр э ортого. Ой, бүгүн жакшы ырчылар келиптир. Шахра эжени аябай жакшы көрөм да, бала кезимден жакшы көрөм. Эми азыр деле мен бир карып калдым, 64кө чыгып. Кой, эме, кой, жана Текебай атанын айтпадымбы мен, 62 жашында сүйүүнүн күчү керемет деп ырдаган деп. Ай, 60тан өткөндөн кийин сүйүүлөр башталат, садага болоюн, кой антпи. Шахра эжеме ден соолук каалайм. Рахмат. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Ошо кыздын кызматын, уулунун кызматын көрүп жүрө бериңиз. Кыялда жакшы ырдап жүрөт. Гүлзатты да аябай жакшы көрчү элем, арты кайырлуу болсун. Шахра эже, ден соолукта болуңуз. Рахмат. Анан Күмөндөр байкеме да ийгилик каалайм, ишинде ийгилик болсун, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Жакшы, жакшы, баарыңыздарга ден соолук. Рахмат. Кубаныч кудама да жакшы ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Мен добушумду Шакра эжеме берип коеюн. Добуш кабыл албайбыз, жөн эле каалоо тилектер. Жөн эле каалоо тилектер, макул. Кой, добушту жөн эле коебуз адам. Сактап тур кийинкиге. Ооба, өзүнө, эжеге жолукканда берип коесуз балким. Рахмат, бар болуңуз. Байланышкан үчүн сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Программабызды улантабыз. Адамдар Бизди жалпы Кыргызстан келип атышат, карачы. Ооба. Мен Ат башыдан, Ала-Айкуудан, Кыргызстандын баардык аймак жеринен көрүп, бизге байланышка чыгып жатышат. Азыр чала албай аткандар канча. Рахмат. Алдыда дагы сөзсүз угармандарды кабыл алабыз. Келиңиз эми, Көмөндөр агай, сүйүүнүн күчү 60тан кийин керемет деп атпайбы. Ошо 60тын ары жагында дагы бир жаралган керемет ырлардан ырдабайсызбы? Эми дагы андан башкасы толтура. «Элдиңби сүйүү» деген ыры бар агайдын бир сонун, ошо 60тын кырында. «Сүйүү вальсы» деген ырдайын, э. Эң сонун. Сөздөрүн кээде өзүм ошо Өзүңүз чыгаргансыз, эч ким чампалап коем. Койсоңуз деле боло берет. Уйку бербей жол каратып, каректерим алыпты. Улам жакын барган менен дал эсимден алысмын. Узун түндө сен жөнүндө учугу жок ой жоруп, убайын же угайын деп жообун күтүп зарыктым. Узун түндө, ай, сен жөнүндө учугу жок ой жоруп, убайын же угайын деп жообун күтүп зарыктым. Абай салсаң, айлап жылдап сен деп канча жабыктым. Ал мендеги сенсиз өткөн бир үзүмү тарыхтын. Ал тарыхтай арзыганым Лейли болсоң сен эгер, а мен сага эстен тана сүйгөн Мажнун карыпмын. Ал тарыхтай арзыганым Лейли болсоң сен эгер, а мен сага эстен тана сүйгөн Мажнун карыпмын. Калагы жок, кайда барам, сырын билбейм кайыктын. Картасы же компасы жок, дайнын таппайм багыттын. Карайлатпай, кайсалатпай айтчың алтын казыгын, кай тарапка, кайсы азапка каптап сендей арыздын. Карайлатпай, кайсалатпай айтчың алтын казыгым, кай тарапка, кайсы азапка каптап сендей арыздын. Сени карап, сени самап, нурун тосуп жарыктын. Сенден башка сендей асыл көрбөй көзүм карыктын. Сен оруткан махабаттын ак сүйүүнүн тартынан, сенден гана сен бар үчүн сен деп келбей. Айкын сен ооруткан махаббаттын ак дардынан, эй. Сенден гана, сен бар үчүн, сен деп келмей айкын. Себеби мен сен деп жүрөм, сен деп күлөм дүйнөдө. Сени сүйөм, сүйөм сени, сүйгөндүгүм аныкчы. Сени сүйөм, сүйөм сени, сүйгөндүгүм аныкчы. Эй, баракелде! Сонун, кол чабуулар сизге. Жашагым келет. Ушул ырдын автор агай да, сөзү да өзү жазган, ушинтип сыздатып, «Сени сүйөм, сүйгөндүгүм анык, чын» деп аябай бир актанганга ким себепкер болду экен? Ар бир ырынын Дагы бир акмак да. Ошол кайсы акмак болду экен деп эле мен ойлонуп атам. Мейли, өзү эле билет да. Ооба да. Өзү билет анан. Анан 60 жашта кардык дешет э, кайдагы карыган, айтыңызчы? Бирөө айтып атпайбы, 62ге чыктым, карып калдым деп. Жок, ай, жаш да, айналайын. Ой, сонун. Жок, бул ырдын баары 60ка чейин иштеп, бышып, кайнап, даяр болуп калган да. Просто эле азыр чыгып атат да. Ошо ушунча сыздаткан кайсы, өзүңүз айткандай, кайсы акмак болду экен деп эле мен ойлономун. Угарманыбыз бар, кабыл алалы. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, кандайсыз? Келдик. Алмагүл эже, сиздерди каалайм. Рахмат, чоң. Жакшы эже, агаларды алып келипсиз. Мен каалоо айтайын деп чыктым. Эжеге де, байкеге дагы иштерине ийгилик болсун, ден соолуктары үчүн болсун. Азыр убакта ден соолук керек болуп турат. Ошо ден соолуктары үчүн болуп, ушинтип эле күлүп эле, жаркырап эле радиодон бизге ырдап берип турсун. Ошону эле Сиз кайдан чалдыңыз? Рахмат. Мен Бишкектен чалып атам. Бишкек. Ой, рахмат, бар болгой. Күмөндөр ага биз Бишкекте жашачу эле. Ошол тарапта мен да жашаганмын. Муну байкенин эгиз балдары бар эле, менин балдарым ошолор менен классташ болуп чоңойду. Ошол жактан көп көрүшчү элем. Иштерине кирип калам. Рахмат, рахмат, бар болгула. Аман болгула. Бар болуңуз сиз Айтканыңыз дагы. келсин, рахмат. Ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз. Кийинки мейман бар, 57 77 98 сандарын терген. Бизди Кыргызстандын баардык аймактарынан көрүп жана укканга мүмкүнчүлүгүңүз бар. Ал үчүн НТС телеканалын көрүңүз жана Санжыра радиосун угуңуз. Андан сырткары уюлдук телефондон «Санжыра радиосу» деп издеп, биздин YouTube каналыбызга жазылсаңыз болот. Ал жактан дагы бизди түз эфирде дүйнөнүн булуң бурчунан көрө аласыз. Мейманым бар, саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмашка? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кутмандуу. Кудайга шүгүр, мен Кемине районунан чалып жатам. Эки ырчыга, Шахра эжеге, Күмөндөр агайга ден соолук, иштерине ийгилик, таланттары ташкындай берсин, жакшынакай ырларын чыгарып, эл астында такай ырдап жүрө берсин. Жаңы жаңы ырларды күтөм. Рахмат. Өзүмө ден соолук каалайм. Ишиң ийгилик бол, бала бакаң менен, балдарың менен аман эсен бол. Чоң Такай рахмат. ушуну күтүп жүрдүк элек, мына бүгүн чыгып сүйүнүп карап отурабыз. Кемин районунан чалып атам. Жакшы. Бар болуңуз. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Көрүшөт экен, э? Рахмат айтабыз. Ошо сиз эле көрбөй турушасыз. Молодецсиң, эй, айланайын десе. Мейман бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Саламатсызбы? Кандайсыз, жакшысызбы? Саламатчылык. Саламатсызбы? Кандай ден соолуктарыңыз бар? Баары жакшы. Мен Токтогул районунан, Өзгөрүш айылынан Шахра эжем, Шахра эжемдин сиңдисимин. Шахра эже менин эжем. Ой, рахмат. Эже, көп жашаңыз, эч убакта чаңкылдаган үнүңүз эч убакта өзүңүздөн жанбасын. Дайыма бар болуңуз, эжеке. Сиз менен биз сыймыктанабыз, мейли теледен, мейли жөн көрсөк дагы Шахра эжем деп дайыма көрүп турабыз. Сиздин ырыңыз менен көп киши, ооруп аткан киши дарыланат. Сиздин ырларыңыз менен. Бар болуңуз, эжеке. Күмөндөр агай, сиз дагы ден соолук, музыкант акеме, Алмагүл, баарыңыздарга ден соолук. Ишиңиздерге чоң ийгилик. Шахра эже, карыгыча ырдап жүрүңүз, эжекем. Ооба, 90го чыксаңыз да үнүңүздөн жазбаңыз, дайыма бар болуңуз, эжеке, бар болуңуз. Чоң рахмат. Айтканыңар келсин. Рахмат. Мейлиңиз, жакшы. Чоң рахмат, бар болуңуз. Ыраазычылык билдиребиз Токтогулдан байланышка чыккан угарманыбызга рахмат айтабыз. Мейман бар, саламатсызбы? Алло. Оу, келиңиз. Саламатсызбы, Алмагүл? Саламатсызбы, кош келдиңиз. Ишиңе ийгилик. Рахмат. Мен чалып атканым күмөндөр менен менин бир классташым Арзугул деген солдатта чогуу болуп, бир топ чогуу дасторкондо чогуу болдук. Күмөндөр мына кыргыз элине карындашым тиги Шехризададагы эл оозуна алынган аттын кашкасындай таанымал, эң жакшы кыргыздын улан кыздарынан. Өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун. Ушинтип эл алдында жакшынакай эл журттун көңүлүн ачып эле, күлдүрүп, каткырып, жүздөрү жарык болуп, аман эсен семьясы менен бактылуу, таалайлуу, эл оозуна алынган, элдин керегине жараган жигит кыздардан болуп жүрө беришсин. Өмүрлөрү узун болсун, келечеги кең болсун. Рахмат. Айтканыңыз келсин, бар болуңуз, чоң рахмат. Азырынча дал ушундай угармандардын пикирин угуп туралы дагы, эми кайрадан кезекти Шахра эжеме берейин. Келиңиз. Сүйөм сени, сүйгөндүгүм анык, чын деп ушундай бир актанган агамдын жакшы ырына кандай ыр менен жооп узатасыз? Эми силерге азыр элге мен Арзыбек Бедияровдун «Көзүңдөгү керемет» деген текстке ыр жараткан. Бул Надырбек Алымбековдун сөзүндө жазылган. Бул эми менин жаш кезде ырдаган ырларым эле да. Анан эми кээ бирлери ойлобосун, эми бул картайып калганда деле көзүңдөгү керемет жаман экен, сүйүүнүн эзилген дебесин. Жаш кезде ушинтип ырдайсың, текст менен обону бири бирине эри шаркак болуп калса, жагып калса, үнүңө туура келип калса, ырдай бересиң да, Кубаныч. Ооба, эми Кубанычбай, сен дагы эми ойноп бере бер, эми көрө берели. Эми сен деген мыкты музыкантсың, мына канчалар тарбиялаган. Ооба, мактабасаң болбой калды, Кубанычтайдын чын эле. Рахмат, рахмат, мактап эле ойноп берем. Кана, кудайым. Көзүңдөгү керемет, көзүңдөгү көрүнгөгүнө сыгынар сезимдеги жалжыладаган кареңдин сырын билбей, жаман экен жүрөктүн эзилгени, жаман экен жүрөктүн ай эзилгени. Катасыңбы сырыңды, катасыңбы? Кол чабуулар сизге. Сонун, керемет, «Көзүңдөгү керемет» деп аталган керемет чыгарма Кыргыз Республикасынын эл артисти Шахра Талипова эжекебиздин аткаруусунда жаңырды. Программабызды улантабыз. Көрүп жана угуп атканыңыз «Санжыра» радиосунун «Селкинчек» долбоору. Бүгүн бизде кыргызыбыздын маданиятына эмгеги сиңген мыкты таланттар, биздин таланттардын каймагы, эл артисттери Шахра Талипова жана Күмөндөр Абылов агайыбыз конокто. Эки талантка суроолор болсо, жөн эле каалоо тилектер болсо дагы кабыл алганга даярбыз. Байланышыңыз 0312 57 77 98 сандары кызмат кылып атат. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз, кутман күнүңүз менен. Саламатсызбы, саламатсыздарбы? Саламатчылык, жакшы, рахмат. Аябай кубанып, жүрөгүм жакшы болуп кубанып турат. Анан силерге чоң рахмат, ушундай кыргыздын улуттук белгисин сактап, кыргызча адамдын аң сезимине жаккан жакшы ырларды эфирге алып чыгып атканыңарга чоң рахмат, абдан сүйүнүп атам. Андан кийин бул Шахра Талипова эженин талантына ушунчалык жакшы көрөм, таланты жакшы. Рахмат. Өзү дагы адам катары абдан жакшы көрөм. Өмүрү узун, ден соолуктуу болсун. Күмөндөр агабыз дагы ушунчалык жакшы талант менен улуттук белгисин сактап, кыргыздын жакшынакай маданиятын өзүнүн орду менен жакшы кармап, жакшы келе жатат. Ушундай өткөн заманда ылайым эле улуттук белгибизди сактап жүрөлү. Ушундай концерт бергениңерге, жакшы ырларды уктурганыңарга абдан ыраазыбыз. Айланайын кудай, ылайым эле ыры кылып турсун биздин Кыргызстанда, ыры кылып турсун, ыры кылып турсун. Ырдаганыңарга чоң рахмат. Ушундай силердей өнөрлүү адамдар болгонуна ыраазыбыз. Кыргыз эли силер менен өнүксүн, айланайындар. Чоң рахмат. Бар боло рахмат, бар болуңуз, чоң рахмат. Жакшы сөздөрүңүз үчүн рахмат айтабыз. Ыраазыбыз, ыраазыбыз. Сонун, керемет сөздөр айтылды. Жүрөгүмдөгү сөздүн баарын айтып атат, ушундай билинип турат да. Бар болуңуз, рахмат. Сизге да ыраазычылык билдиребиз байланышка келгениңиз үчүн. Саламатсызбы? Алло, Алмаштай. Кош келдиңиз. Айланайын, кандайсыңар? Жакшыбыз. Кандай ден соолук, бала бакыра кандай? Баары жакшы. Ай, 4-декабрда баргандан бери силерди сагындык. Капкардыңар эле. Концерт. Ой, сагындык. Сен элдин үйүнө домофонун эле кошуп койгонсуң. Ай, Күмөндөр, айланайын, алтыным Күмөндөр, ушул кыргызга сен төбөң чыккан жигиттерденсиң, көрүнүктүү жигиттерсиң. Үнүң өчпөсүн, колуңу талбасын. Ушу аккордеонуң менен биринчи жолу ырдаганыңды көрүп атам. Мен жалаң эле жанагы тараканлар деле айтат го деген да. Мына кулдулдар, Күмөндөр. Жанга күч келгенде муну да айтабыз. Анан Шахра, айланайын, алтын кыз, алтын кыз. Рахмат. Үнүң сонун, ай, үнүң сонун. Мына илгертеден эле билем сени, кандай ырдайсың, кандай жакшынакай адамсың. Сыпатың эч бузулган эмес. Баягы кыргыздын сөзү бар го, сыры кетсе да сыны кетпейт деп. Ай, сенин баягы эле 18 жаштагыдай экенсиң, айланайын. Рахмат, айтканыңыз келсин. Аман болуп, бар болгула. Кубанычбек, ай, алтын бала, ай, алтын бала Кубанычбек, баягы 4-декабрда барганда театрлаштырып туруп ырды ырдагандай эле арабадан түшүп, качан арабасынан жыгылат десем, жыгылбай эле кызды кучактап келип эле ырдады, ай. Рахмат, рахмат. Бар болуңуз. Аябай жакшы, өмүрлүү бол, Алмаштай, алтыным. Сен дагы ушул эле жакшынакай биздин төбөсү көрүнүктүү адамдардан алып чыгып ырдатканыңа сага рахмат, силердин жамаатыңарга рахмат. Мына жаңы жылдан бери такыр саламдашпай калдык да, качан болот деп эле баягы энесин издеген баладай болуп эле селкинчекти күтүп калдык, айланайын. Мындан ары күн сайын үзбөй көрсөтүп тур, алтыным десе. Эми силерге айтайын дегеним, ушул суу кайнаган казаныңда май кайнасын. Рахмат. Төрт периште төрүңдө тайраңдасын. Бар болуңуз. Пешенеңер эгиз болсун. Ой, алтыным, рахмат, рахмат. Ынтымагыңар тегиз болсун. Омин, рахмат. Кыздарыңар мончоктуу болсун. Эй, кудайым. Бала бакыраңар мончактуу болсун, алтындарым. Аман болуп, бар болгула. Кемин шаарынан Моңолбү апаң. Рахмат. Бар болуңуз. Бар болуңуз, аман болуңуз. Рахмат айтабыз сизге, ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз. Селкинчектин көрөрмандары биринчи жолу көрүп атабыз деп атат айрымдары Күмөндөр экөөбүздүн ырдаганын. Буга чейин да Санжыра радиосунда Күмөндөр агай ырдап, сонун ырларын тартуулап, өзүнүн кечесинде дагы, ага чейин дагы, андан кийин дагы дегендей көп эле ырдап жүрөт биздин Санжыра радиосунда. Жаңы көрүп аткандар болсо, мындан ары биздин радиону угуп, ар дайым тыңдап туруңуздар. Дагы бир мейман бар. Саламатсызбы? Ырчы деп калышпасын. Ооба, кош келдиңиз. Эл артисти, ырчы. Угуп атабыз сизди. Таазим. Менин добушум Күмөндөр Абыловго берип койсоңуз. Рахмат. Добуштар кабыл алынбайт, жөн гана каалоо тилектерди узатып, анан жакшы сөзүңүздү арнасаңыздар болот. Ардактуу угармандар. Биз атаандашкан жокпуз. Күмөндөр жеңди сени. Сиз жеңдиңиз. Ардактуу көрөрмандар, НТС телеканалы жана Санжара радиосунда кыска жарнамалык түрмөк бар. Андан соң эфирибизди улантабыз. Биз менен бирге болууну уланта бериңиздер. Биздин YouTube каналыбыздан түз эфирде дагы көрсөңүз болот. Санжыра радиосунда жарнама. Жети дубан баарыңу, 31 ордо шаарыму, 453 болгон айыл өкмөт дагыңу. Санжыра козгоп ыр күүсүн, тартуулап шайыр күлкүсүн, таймашып эки таланттын күчтүүлөр жеңип үлгүрсүн. Селкинчек ТВ сындаңыз, Санжыраны тыңдаңыз. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз. Көрүп жана угуп атканыңыздар Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору. Катарыбызга жаңы кошулган меймандар болсо, алдыдагы убакыттарда чогулууга чакырам, кудай буюрса. Селкинчекти гүлөнтүп, мыкты маанайыңызды көтөрүп аткан кыргыздын мыкты каймактары, Кыргыз Республикасынын эл артисттери Шахра Талипова жана Күмөндөр Абылов агайыбыз. Эки талантка болгон каалоо тилектер дагы кабыл алынат же балким сиз жакшы көргөн чыгармаларды дагы сурансаңыздар болот. Ал үчүн түз эфирге байланышка чыгып, өзүңүздү тааныштырып жана суроо сунуштарыңыздарды калтыра кетиңиздер. Маанайыңыздар жакшыбы, чарчаган жоксуздарбы, Шахра эже? Келиңиз, Күмөндөр агай, кандай отурасыздар, маанайыңыздар кандай? Жыргап отурабыз. Ооба. Чарчаган жоксуздар, э? Эң сонун, жакшы эле болсун. Келиңиз анда, Күмөндөр агай, ырдоо кезеги сизге келген экен, сизден баштайлы. Көбүнчөсү таң калып атпайбы, айрым көрөрмандарыбыз көрө элек элем, бүгүн көрүп атам ырдаганын деп. Дагы бир жолу көрсөтүп коюңузчу. Ошентип атып мен ырчы кылып албасаңар эле болот. Эми кайсыны азыр бир агай чалып, Арзы деген армияда чогуу болгон балаңды тааныйм деп айтып атат. Ошо армияда чогуу болгон балдарга дагы арнап бир ыр жаздым элем. Ошо Арзыга, Төрөбай деген дагы ошондой палчаным бар, Анвар деген бар, Ажыбек деген бар. Эми айтып отурсак, Кыргызстан боюнча көп Жекшен деген бар, Токтор деген бар. Иши кылып баарынын атын айтпай калсам кечирип койсун. Эми ошол көз өтүп кетти, раматылык Муса Кангантиев деген болуп чогуу служба кылдык элек, армияда чогуу болдук элек. Ошолорго арнап чыгарган бир «Палчандар» деген ырым бар эле, ошону ырдап берейин. Сонун, жакшы болот, келиңиз. Кат жазамын, бардыгыңа айтам жар, кабарлашып көрүшүүгө канчаң зар. Кайдасыңар, кайдасыңар, катар туруп бир баскан, караңдай кагылайын, кагылайындар палчандар. Кайдасыңар, эй, кайдасыңар, катар туруп бир баскан, караңдай кагылайын, кагылайын палчандар. Көрсөң, ал жигиттер жартандар. Ар биринде арзып сүйгөн маршал бар. Караныңды, караныңды ынтызармын көрүүгө. Айны башка болсо дагы, тилеги бир палчандар. Караныңды, караныңды ынтызармын көрүүгө. Караныңдан кагылайын, алтындарым палчандар. Ар адамда курбу дос бар, палчан бар. Арбый берсин, кемибесин алсандар. Караныңды, караныңды ынтызармын көрүүгө. Кагылайын, алтындарым, тилектештер палчандар. Караныңды, караныңды ынтызармын көрүүгө. Караныңдан кагылайын, кагылайын палчандар. Тилектештер палчандар. Ай, баракелде, кол чабуулар сизге. Керемет, сонун, мыкты. Азыр Күмөндөр агабыздын палчандары көрүп аткандар жалпыңыздарга, баарыңыздарга дагы бир ирет салам айтабыз. Анан салам эле эмес, караңыздарчы, агайды ырчы кылып ырдатып берип атабыз сиздер үчүн. Күмөндөр ырчы дагы, жакшы аккордеонист. Аккордеондо ойногондорду бул жаш кезинен эле аябай жакшы ойночу. Анан муну коюп коюп эле куудулдук өттү да. Бул эми мындан кийин куудулдугун бияка жылдырып коюпчу. Ооба. Ырчы, аккордеонист, анан кийин музыкант, коштоочу. Мыкты комузчу дагы. Комуз да Ой, болду эми. Кой, аяк. Машина жерге мындай ушинче көрүнөт. Ооба. Эмки эфирде мен мурунтан комузду эле ырдаганын, анан обон жаратканын, аккордеон ойногон. Рахмат. Сонун 70тен ашык обонду кайсы эле киши жаратат, элестетиңиз. Ошону айтам. Сонун керемет обондор бар агайдын. Келиңиз, эми угармандарды каттап коелу, угуп коелу пикирлерин. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Ден соолук иштериң жакшы. Жакшы, рахмат. Аман эсен бүгүн жаркылдап чыгып калыптырсың, түз эфир болуп, аябай сыймыктанабыз, ишиңде ийгилик болсун. Экрандын жылдызы болуп жүрө бергин. Чоң рахмат. Карачы, могуреки Шахра менен Күмөндөрдү аябай кандай сыймыктанып, аябай кубанычта көрүп отурабыз. Эл артисттер жакшынакай жаркылдап, монтип бизге жакшы маанай тартуулап атат. Мындай эл артисттер элдин, Кыргызстандын көрүнүктүү төбөсү көрүнгөн адамдар эмес. Жөн эле кичинекей бир эки сөздү ырдап койгондор каадаланат. Экөөңөргө чын ден соолук, узун өмүр, ишиңерде ийгилик, бактылуу карылык, кубандагы коштоп жүргөн сага дагы чоң рахмат. Мына Күмөндөр менен Шахраны элдин баары сүйүнүп, биз эски көздөр бүт сүйүнүп отурабыз. Кайсы ырыңарды суранарды билбей да калдык. Шахранын жаш кездеги ырынан сураналы деп кайсы бирин суранарыбызды билбей атабыз. Аман бол, баягы эле бойдон экенсиң. Мына Күмөндөр деген чыныгы талант. Биздин Нарындан чыккан чыган жигитибиз, биздин түрдүү, аргырдуу, кыягын эмес, комуз, илгерки артисттер ушундай болчу. Бүт баарын аткарган. Аман эсен болгула, баарыңарга чын ден соолук, узун өмүр, бакыт каалайбыз. Маданияттын мындан дагы жакшы жакшы жетишкендиктерге жетише бергиле. Бактылуу карылык каалайбыз. Балдарыңар өмүрлүү, бактылуу, ыймандуу болуп, силерди сыйлап турсун баарыңарды. Алмагүл, ушинтип түз эфирде бизди ушинтип саламдаштырсаң, ушундай эл артистти алып келгенге бүгүн таң калып дагы Күтпөй жатабыз. Баарыңарга жакшылык каалайбыз. Рахмат, бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Келип туруңуз, байланышкан үчүн рахмат айтабыз. Каалоо тилектериңиз кабыл болсун. Ыраазыбыз аябай деген. Келип туруңуз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатчылык, Алмагүл, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз жакшысызбы? Бүгүн татынакай ушундай түз эфир менен эл сыйлаган, эл кадырлаган таланттууларды алып келип атасыңар. Аябай сүйүнүп атабыз. Керемет, керемет бул. Анан экөөнө тең ден соолук каалап, чыгармачылык иштериң дагы эле өркүндөй берсин, дагы эле жашара бергиле, ден соолуктуу болгула, үй бүлөңөр менен аман болгула. Ушинтип кыргыз элин сыйлап, Санжырага келип атканыңарга рахмат. Ушуну алып бараткан Алмагүлгө да чоң рахмат. Балам, бактылуу бол. Ушундай чыгармачыл адамдарды алып келип, биздин астыбызда кадырлап, кастарлап, сыйлаган эмелерден болуп атабыз да. Эми чыгармачылыктарга ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Дайыма жолуңар ачык болсун. Рахмат. Ден соолукта болгула. Рахмат, ыраазыбыз. Чоң рахмат сизге да, ден соолук каалайлы, келип туруңуз, ыраазычылык билдиребиз. Дагы бир угармандын пикирин угуп коелу. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Кош келдиңиз. Ай, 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 бирдейиңизди толуктап кайра байланышыңыз. Тилекке каршы, байланышыңыз жакшы болбой калды. Кайрадан күтөбүз. 0312 57 77 98. Бизди Кыргызстандын баардык аймактарынан угуп жана көрсөңүз болот. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кош келдиңиз. Биз сизди... Мен бүгүн абдан толкунданып, биринчи жолу чыгып атышым Санжырага. Келиңиз, кайда жүрөсүз буга чейин? Себеби мен көрөм го, бирок ырчылар ырдасын, абдан мындай аракет кылбайт элем. А бүгүн сөзсүз каалоо айтышым керек. Рахмат. Себеби биз жакшы көргөн Шахра, менин иним Күмөндөр, Кубаныч жакшынакай чыгармалык эмелерин көрсөтүп атышат. Мен өзүм Бишкектен чалып атам, атым Алтын. Азыр эле менин жолдошум айтат: «Ай, тезирээк көр, сен жакшы көргөн ырчылар ырдап атат», — деген. Мен кое коюп, анан таң калдым. Оказывается, чыкса болот экен телефондон. Мен ойлоптум, занят болуп мен чыкпасам керек деп. Анан мен бул эки ырчыга, Күмөндөр менин иним болот, ускундук, мен да ускунданмын. Сахра деле биздин өзүбүздүн сиңдибиз болот. Кыргыздын эң көрүнүктүү адамдары, буларга ийгилик каалайбыз. Рахмат. Рахмат, Алтын эже. Анан чыгармачылыгы өркүндөй берсин, мейли 60 болобу, 70 болобу, жана Шахра ырдагандай сүйүүнүн күчү керемет болуп жүрө бергиле. Рахмат, рахмат. Аман болгула, рахмат. Алтын эже, рахмат. Жездеме салам айтып коюңуз, Автандил жездеме. Ошо жездеңиз көрүп албай болуп чал деп чалдырган экен Алтын эжекебизди. Рахмат айтабыз, бар болуңуздар, ыраазычылык билдиребиз. Алда дагы күтүп байланышка чыкканга аракет кылсаңыздар болот. Программабыздын жыйынтыктарына аз гана убакыт калды, ошол себептен эки талантты кайрадан дагы ырдатып калбасак болбойт. Келиңиз, Шахра эжеке, кайрадан кезеги сизде, кайсыл чыгармаңызды аткарасыз? Эми ырдай берсек көп толтура, а, Күмөндөр? Ооба да. Анан эми мындай калдайган калың эл чыгып, бизге каалоолорун айтып атат Күмөндөр экөөбүзгө. Баягы эл болуп, бизди эл колдобосо, эл колун чаап, бизди сыйлабаса, Күмөндөр экөөбүз кимбиз? Ооба да. Биз ошо эл менен биргебиз, элибизди жакшы көрөбүз. Эл бизди сыйлап, аябай дегенде колдорун чаап, концерттерибизге келип, бизди ушул даражага жеткирген ошо эл. Элдин ден соолугу болсун, аман эсен болсун, өлкөлөрүбүз тынч болсун, а, өлкөбүз тынч болсун. Анан Кубанычка чоң рахмат. Мен айткым келип атат, Күмөндөр, Кубаныч бир ырдап берсе, мен ушу бир укпаймынбы, бир ырдатпайлыбы Кубанычты? Программабыздын соңунда. Ооба, азыр угармандар сиздин ырыңызды сурап атат. Анан эми ошентип ойлоп аттым, Кубанычтын ырдаганын бир уккам да эмеден, ошо бир жакшынакай ырдаган. Ооба, жакшы ырдайт. Ооба. Соңунда. Ошону суранам да. Анда мен кайсын ырдайын эми, я, Кубаныч? Ырдай бериңиз тетигин. Сен ойной бер эми, айланайын. Эми эл суранып атса, каалаган, ооба, болуптур. Обону бордош кытайлык кыргыздардыкы экен. Сөзү Токтосун Тыныбеков деген, биздин филармониянын аты Токтосун Тыныбековдун атында филармониябыз. Ошо «Сагынычты» ырдап берейин. Мен да жааматыма каалоолорумду айтып коеюнчу, тагынып калышып. Жакшы болот. Ден соолук каалайм коллективиме, ошолордун апасымын мен, Токтосун Тыныбеков атындагы коллективдин. Баарына иштерине ийгилик. Мен алган ушу жакшынакай наамдарды алар да алышсын. Биз алган, көз алган кубанычка да жуксун баардыгы. Анда ошо «Сагынычты» ырдап берейин. Келиңиз. Эзбесең болом, эй, жүрөктү, эзбесең болом, эй, жүрөктү, эзбесең болом, эй, жүрөктү. Баракелде, кол чабуулар сизге, сонун, керемет. Экөөңөр кошуп бергенде вообще. Мен тим эле дагы ырдагым келип кетти. Сонун, керемет. Вариациялар менен сонун. Сонун чыгарма, Шахра эжекебиз аткаруусунда сонун ыр болду. Азыр Күмөндөр агайым дагы сонун чыгарма менен жооп берет угармандардын пикиринен кийин. 57 77 98. Мейманыбыз бар, саламатсызбы? Ой, Алмагүл, мен кайра чыгып атам. Алмагүл, Бишкектен Шакен апа. Келиңиз, Шакен апа. Ой, Шахра эжеге ден соолук каалайм, үнүңүз өчпөсүн, дайыма ушундай жапташ бойдон жүрө бериңиз. Мен Шахра эжеден «Кыздын ыры» дегенди суранайын. Рахмат, аракет кылалы. Байланышка келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиремин. 57 77 98, кийинки. Рахмат, рахмат, ырдап берем, шашпай. Кийинки мейманыбызды кабыл алайын. Саламатсызбы? Саламатчылык, саламатсың, Алмашка? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Ой, жакшыбыз, жакшы. Сен менен толкунданып чыккандай биз баардыгы бешта сагындык келишиңер менен. Рахмат. Кубаныч байке менен. Эми сонун ырчыларды алып келипсиң, каймактын каймактары да булар. Кимдер гана тааныбайт бул адамдарды. Өзүң, Алмашка, мен Жумгала районунан Миң Тыштан Шайлопаң чыгып жатамын да. Жакшы. Өтө кубанычтамын. Ооба, эми бул келген конок байкебиз менен эжебизге чын ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Эч нерседен кем болушпасын, ушинтип эле маанайыбызды көтөрүп жүрө беришсин да. Анан Күмөндөр байкебиз 83-жылы бекен, 87-жылы бекен Минкушка келип концерт койгон. Ошондо бир көргөм. Анан өткөндө 5-декабрда концерт болбодубу, ошондо сүйлөп чыгып атты. Көрүп отуруп, аябай кубанып, ыраазы болуп отурдум. Ушинтип тиги элдин арасында бактылуу боло берсин байкебиз. Анан дагы мындан 5 жыл мурун долбоор бар беле, «Менин айылым» деген, ошого келип атпайбы Күмөндөр байке. Анан угуп отуруп, мен эгиз неберем болчу ошондо, ошону алып отуруп угуп отурсам, Күмөндөр байке айыл жөнүндө аябай күлдүрүп айтып атпайбы. Анан чыдабай неберемди уктатып алгам. Менин каткырыгыма неберем ойгонуп, үйүмдөгүлөрдүн баарынан тил угуп, мен кайра «Эмне күлөсүң?» деп. Анан ошентип күлдүргөн байкебиз аман болсун. Сонун ырдайт экен, жылдыздардын арасына кошуп койсок болот экен. Өмүрлүү болгула. Анан эмне дейин, Шахра эже, Күмөндөр байке, бактылуу карылык, бактылуу карылык, бактылуу карылык, аман болуңуздар. Ушунун ичинде баары бар. Рахмат. Келип туруңуздар. Айтканың келсин. Рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Канча жылдан бери бизди угат экен Санжыра радиосун. «Менин айылым» долбооруна мен билгенден бир 4-5 жыл болуп кетти. 4-5 жыл мурда келип айылыңыз жөнүндө айтып бергенсиз. Ошол кездерди эстеп айтып берип атат угарманыбыз. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз. Неме кошуп коесуңарбы? Биз түз эфирдебиз. Атыңыз ким? Кандай, жакшысыңарбы? Жакшыбыз. Мен Шакыр эжеме чалып аттым эле. Угуп атат Шакыр эжеңиз. Болоюн, айта бер. Шакыр эже, кандай, жакшысызбы? Жакшы, айланайын. Кандайсың, балам? Мен Токтогулдун Өзгөрүш деген айылынан чалып атам. Өзүңкү турбайсыңбы, айланайын десе. Киндик кан тамган жер. Ооба. Атыңыз? Атым Нурлан деген, Жуманазар дегендин баласымын. Мен Аяш атам болот да, Жуманазар. Кайсы экенсиз да? Анан кантип тааныбайын Аяш атамды? Кандай, ден соолугуңуз жакшыбы, эже? Рахмат, рахмат, жакшы, айланайын. Өмүрүңүз узун болсун. Рахмат эже. Чыкканыңа ушу. Ден соолуктуу болуңуз. Айткан келсин, рахмат. Келечегиңиз кең, бакталайлуу болуңуз. Рахмат, айткан. Байган байбиче болуңуз, ырыңыз ыргап уланып. Оомийин, айланайын, жакшы болсун. Көңүлдүү болуңуз. Рахмат. Маанайда жүрүңүз, ден соолуктуу болуңуз, эже. Рахмат, рахмат. Чогуу болсун, а, чогуу. Санжыра, бул демеге ийгилик ырчыларга. Күмөндөр аке, Кубаныч акелериңе ийгилик, ден соолук. Күмөндөр акеге да ийгилик. Бар болуңуз, чоң рахмат. Айланайын, мен Аяштан баласы турбайм. Ыраазычылык билдиребиз. Токтогул жергесинде жалпы бизди көрүп жана угуп аткан угармандардын баардыгына рахмат айтабыз жана алдыда дагы байланышка чыкканга аракет кылыңыздар. Келиңиз анда, Күмөндөр агай, ырдоо кезеги кайрадан сизде. Сонун саптар бар, сонун керемет чыгарманы аткарды эле Шахра эжекебиз. Ай, сонун коштоп беришти да. Жана көрдүң го, мага Күмөндөр кандай аккордеонсе, карачы, сырылдатып экөөңөр коштосоңор деп эле, өзүнчө оркестр экен. Сиз айтып атпайсызбы, карган кезде сүйүү деп. Текебай аксакал жана Кадырбектин атасы да Кадырбек режиссер болуп иштеген. Анан кичинекей неме майта коштоп койчу мына. Көрүп калдым абишин. Анан ошол сыяктуу биз бир өткөндө бир жерде отурсак, биздин Гүлсайра Момунова эжебиз дагы 80ден ашканда сүйүү жөнүндө ыр жазып, ушинтип эжекеңер көптү деп тамашалап, анан ырын окуп берди эле бир жерден. Анан ошого обон чыгардым элем. Тилекке каршы, эжебиз укпай өтүп кетти, обонун укпай калды. Ошону өткөндө да ушу Санжырада да ырдагандай болдум эле. Ооба, ырдап бергенсиз. Ошол ырды ырдап берейин азыр. Кубан да ошону сурап атпайбы, «Келдиңби, сүйүү» деген. 80деги киши аны жазса, ага обонду 60тан ашып мен чыгарбай эмне болуп турмун деп. Ооба, керемет, келиңиз. Келдиңби? Жашоону ашып кечигип, кечиксең дагы келгениң кандай зор бакыт. Келбеске кеткен жаштыкка калдым, сүйүүгө калдым эй кезигип. Келбеске кеткен жаштыкка калдым, сүйүүгө калдым эй кезигип. Келдиңби сүйүп, эсимди эки оодарып, эч аккы өчкөн сезимге кайра от жагып, эскертпейм сени, эскерсе мейли өмүрүм. Эзиле жанып, эсимден танып, алоңоп күйөм тутанып. Эзиле жанып, эсимден танып, алоңоп күйөм тутанып. Келдиңби сүйүп, келдиңби сүйүп, келчи кетсин тусанып. Акылдан танып, алоңоп жанып, ан сайын күйөм күч алып. Акылдан танып, ан сайын жанып, жалбыртап күйөм тутанып. Келдиңби сүйүп, тиктейин кана көзүңдү, өгөйлөй көрбө өзгөрүп кеткен өзүңдү. Карыткан мейли жаштыгын өчүп кубарып, карытпай сактайм, картайтпай сактайм жапжашыл бойдон өзүңдү. Карытпай сактайм жапжашыл бойдон, жаштыгың бойдон өзүңдү. Келдиңби сүйүп, булбулум болуп сайраган, тайманбай өтүп ташкыны күчтүү дайрадан, өзүңдү бүтүп өзүңө арнап өтөйүн. Багыма келчи, бактыма келчи, шорума келбей кайрадан. Багыма келчи, арманым болбой, азабым болбой кайрадан. Келдиңби сүйүп. Эй, баракелде, кол чабуулар сизге, баракелде. Кечээ көрбөй өзүм укпай кетип калдым ана. Жаткан жери жайлуу болсун. Сонун чыгарма. Сонун чыгарма, сонун ыр. 60 жаштагы сүйлөө абдан сонун экенин дагы бир жолу далилдедиңиз. Себеби өзгөчө обон. Буга чейинки обондоруңуз бир башкача, мындай жайыргакта, мындай вальс стилинде болсо, бул өзгөчө да, агай. 60 жаштан өткөндө сүйүзгүчү турбайбы, көрсө. Сүйүнгүч керемет. Ооба, сонун, керемет. «Келдиңби, сүйүү» деп аталды Күмөндөр Абылов агайыбыздын керемет тобону эстрада багытында. Сиздер бул ырды Аксай Мукамбетовдун аткаруусунда Санжыра радиосунда байма бай тыңдап жүрөсүздөр. Эми ушул чыгарма агайдыкы, 60 жаштан өткөндө жаралган обон экенин биле жүрүңүз. Мейманым бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Саламатсыңарбы, урматтуу Санжыра радиосунун «Селкинчек» долбоорунун коноктору, биздин сыймыктарыбыз, биздин каймактарыбыз, саламатсыздарбы? Куш келипсиздер. Бүгүнкү коноктор ушунчалык бизди сүйүндүрүп, сүйкүмдүү болуп отурушат, сонун ырларын ырдап, качанкы бир биздин жаштыктарыбызды эстетип, ушунчалык бир жакшы маанайда отурабыз. Мен да дайыма көрөм. Күмөндөр өзүмдүн байкем болот, мен да моңголдордун кызымын. Шахра эжекени болсо ошо ырдаган күндөн кумур тутуп жүрөм мен аябай. Рахмат, рахмат. Аябай ырлары ушунчалык жүрөккө жакын, жагымдуу, үнүңүз ушунчалык бир жагымдуу адамсыз. Күмөндөр агай болсо көп кырдуу талант. Мына азыр дагы көрүп атпайсызбы, ырдап, ырчы болуп аткан. Үнүңүзгө береке сизге. Буга өзүнчө наам бериш керек да бир. Ооба. Кубан байкени дагы жакшынакай кыргыздын сулуу айымдарын, чыкпай жүргөн, көшөгөнүн сыртындагы, эл арасындагы сулуу айымдарды чыгарып жүрөсүз. Сизге дагы ишиңизге ийгилик, дагы чыгара бериңиз. Ушу мени деле кошуп алсаңыз жакшы болот эле. Рахмат, келиңиз, келиңиз. Анан сиздерге баардыгыңыздарга чыгармачылык ийгилик каалайм. Каарыбаңыздар, арыбаңыздар, элдин сыймыгы болуп, эл үчүн эмгек кылып, дагы деле болсо үнүңүздөр өчпөй, ошо элдин сыймыгы болуп жүрө бериңиздер. Биз сиздер үчүн сыймыктанабыз, сиздер менен сыймыктанабыз. Урматтуу, сыймыктуу, менин сүйүктүү ага эжелерим. Рахмат. Алмагүл, ушул радиону, ушул теле көрсөтүүнү даярдап, ушинтип элдин алдында ушундай сонун адамдарды, күнүнө көрө албай сагынып жүргөн адамдарыбызды дайым ушу телеге алып чыгып, биздин сагынычыбызды таратып турасың, кызым. Сага да чоң рахмат. Ишиңде ийгилик болсун, дайым жакшылыктар болуп, элибиз тынч, тынччылыкта, жакшы заманда жашайлы. Баарыңыздарга чыгармачылык ийгилик, ден соолук каалайм. Үнүңүздөр өчпөсүн, бизди сүйүндүрүп, кубандырып жүрө бериңиздер. Мен Бишкектен бул тиги эже агайдын, байкемдин ырларын Бурул Дүйшеева деген кызыбыз аябай көп ырларын ырдап жүрөт. Ушундай ошол кыздын эжекеси болом, Бишкектен чалып атам. Иман Бүбү атым. Таазим, таазим. Бар. Чоң рахмат, ыраазычылык билдиребиз, келип туруңуз. Программабыз жыйынтыктарына аз эле убакыт калды, ошол себептен жыйынтыктоочу ырды, Шахра эже, ырдабасак болбойт. Сиздин аткарууңузда аз эле убакыт калды. Бир ыр, элдин баары суранып атат, кайра кайра ырдатсак деп. Анан келиңиз. Азыр эми, Кубаныч, чарчаган жоксуң го? Мындай экөөбүз биринчи жолу отуруп ырдап атабыз, чынында даярданган деле жок. Чарчабайт, күн сайын чертет бизди агай, ойнойт. Сагачы, эми азыр мен Жолболду Алыбаевдин «Эстей жүр» деген ырын ырдап берейин. Эң сонун. Илгерки ырлардан да. Мен жанымда жүр, төрт куплет болуш керек, эми көрөбүз да азыр. Үчөөнү ырдап коюңуз. Мейли. Ырдай бериңиз учуңуз жетишинче. Төрт эле. Келиңиз. Күндө эле көрүп түшүмдө, күйүтүң тартам ичимден. Көрүнбөй көп жылып садаңы, күтүп жүргөн кишиңди. Көрүнбөй көп жылып садаңы, күтүп жүргөн кишиңди. Ар дайым көрүп түшүмдөн, азабың тартам ичимден. Арадан жылдар өтсө дагы, арзып бир сүйгөн кишиңден. Арадан жылдар өтсө дагы, арзып бир сүйгөн кишиңден. Сайса кызган сайда жок, сан жылкы колхоз байда жок. Жабыгып жапа чекпей жүр, жакшы бир жаман дешпей жүр. Жанашып бирге отурган ай күндөрдү дайым эстей жүр. Жанашып бирге отурган ай күндөрдү дайым эстей жүр. Өзүмдү дайым эстей жүр, Шакеңди дайым эстей жүр. Ай, баракелде, сонун, керемет, кол чабуулар болсун. Сонун, керемет. Күмөндөр агай, уктуңуз да, Шакеңди дайым эстей жүр, өзүм ушул күндөрдү эстей жүр деп жөн жыйынтыктабай, мындай тийишип өттү да эжекебиз. Мурда кийин унутуп калган күндөрүңүз болгонбу, билбейм, эстей жүр деп аябай эскертүү менен бүгүнкү программабыздын соңку мүнөттөрүнө келип жеттик. Ардактуу угармандар, баардыгы тамаша угуп жатканыңыз Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору. Сиз сагынган ондор, сиз сагынган үндөр, сиз сагынган сонун, керемет ырлар бүгүн Селкинчек долбоорунун алкагында жаңырды. Кыргыз Республикасынын эл артисттери Шахра Талипова жана Күмөндөр Абылов агайыбызга Санжыра радиосунун жалпы жамааты терең ыраазычылыгын билдирет. Үнүңүздөр өчпөсүн, кылым жашаңыздар, бар болуңуздар. Элиңиздер ар дайым сиздерди сыйлайт, жакшы көрөт, урматтайт. Андыктан дал ушул Санжыра аркылуу жалпы элге жакшынакай пикириңиздерди, жакшынакай сөздөрүңүздөрдү, жакшынакай чыгармаларыңызды тартуулап жүрө бериңиздер. Биз сиздерди абдан жакшы көрөбүз, урматтайбыз, сыйлайбыз, сүйөбүз. Биздин үйгө көп көптөн келип туруңуздар, бар болуңуздар. Эркин микрофон сиздерде, келиңиздер, жыйынтыктоочу сөз. Эми баатан бери сыйлап атпайлыкпы, сүйлөп атпайлыкпы. Эмне дейбиз? Биринчи элибизге каалоону айтабыз: мамлекетке тынччылык болсун, элибиз ынтымактуу болсун, элдин арасында биз аман бололу. Биз ушинтип жаркылдап, элибиздин көңүлүн ачып жүрө берели. Баятан бери бизге кабыл айткан адамдардын баарына ден соолук каалайбыз, аманчылыкта болушсун. Күмөндөргө ден соолук каалайм, айланайын десе, күмөндөр куудол эле эмес, жанагындай ырчы, обончу, анан аккордеон оңой эле ойной бербейт кээ бирлер. Муну көп кырдуу талант, ийгилик каалайм дагы. Актер. Кубанычка сөз жок, мен ыраазымын. Кубаныч, бар боло гой, ден соолугуң болсун. Ушинтип жарыкты жазып койгон бул жакшы нерсе. Мына ойноп бер дедим, эч мындай бир даярданбай туруп ойноп койдук. Сага күч кубат, ден соолук, дагы чыгармачылык ийгилик силерге. Сага чоң рахмат, Алма, силердин жамаатыңарга. Рахмат. Силер болбосоңор, биз мынтип отурбайт элек, чогулбайт элек. Бар боло гой, ийгиликтер. Чоң рахмат, бар болуңуз, рахмат. Келиңиз, Күмөндөр агай. Эми, урматтуу радио угармандар, урматтуу биздин күйөрмандар, баарыңыздарга ошо эфирде тыңшап, түз эфирден көрсөтүп аткан болсо, андан көрүп, ушу маңдайыбызда отурганыңыздарга чоң рахмат. Биз сиздер бар, багыбыз бар деп эсептейбиз. Биз жөн эле артист болгон жокпуз. Ушу силердин эмгегиңер, силердин баалаганыңар аркылуу, силердин кол чапканыңардын аркасында, ушу силердин элегиңерден өтүп отуруп, ушуга жетип отурабыз. Дагы да бизди баалап, барктап, коштоп, колдоп отурганыңыздарга чоң рахмат. Бизге кандай каалоо кааласаңыздар, сиздерге дагы андан кем эмес каалоо каалайбыз. Ар дайым бар болуңуздар, элдин арасы тынч болсун, мамлекетибиз бай болсун, жетекчилерибизге Кудай ынсап ыйман берсин. Баарыбыздын жашообуз оңолуп, оңунан чыгып, мына алга баратабыз, дагы да алгалайлы, маңдайыңарда бололу. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, сыйлайбыз, урматтайбыз. Бар болуңуздар. Шахра эже, сиз дагы аман болуңуз. Рахмат. Сиздин ырларды угуп чоңойгонбуз биз. Эми анча мынча анча сизди кары көрбөйм, сиз жашсыз, бирок бизден кичине улуураак болуп, бизден мурдараак чыккан үчүн биз сизди угуп, талпынып, ушундай кишиге бир кыяк тартып калсак эмне деген бир эңсөөлөр менен, ушундай кол жеткис каалоолор менен чоңойгонбуз. Рахмат. Аман болуңуз. Кубанбай, сен да аман бол, ден соолукта бол. Жанагынча кыз келиндерди жакшы ырдатып, ошолордун мүдөөсүн аткарып, ошолорду тилегине жеткирип, бул өнөр адамы үчүн сахнага бир чыгып алуу кандай бакыт экенин билсек, анда ошо сен канча келинчектерди, канча кыздарды бактылуу кылып жүрөсүң. Рахмат. Анан бактылуу кылыш үчүн сөзсүз эле алып албаш керек, ушинтип деле бактылуу кылып койсо болот. Аман бол, ден соолукта бол. Алмагүл, сага да рахмат. Санжыра, анын угуучуларына, жааматка, ушуну түзгөн, себепкер болгон өзүң да аман бол, ден соолукта бол. Мамаңа салам айтып кой. Менин көрүп атса керек. Жакшы. Мен өзүм тайкем болот. Апаңа биздин айылдан болот. Жакшы кыз. Ооба, аман болгула. Ооба, баарыбыз аман бололу. Рахмат. Бар болуңуздар, рахмат айтабыз сиздерге дагы, ден соолук каалайбыз. Дагы бир ирет, Кубан мырза, сизге да рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Дароо айтканда келип эле, ушундай таланттардын алдында кантип ойнобой коеюн деп, убактыңызды аянбай келип бергениңиз үчүн сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуз. Рахмат, Кубанга чоң рахмат. Шахра эже, сизге дагы терең ыраазычылык билдиребиз, келген сайын келип туруңуз. Күмөндөр агай болсо, мен өзүмдүн тайкем экенин дагы бир жолу баса белгилеп айтып келейин. Мен өзүмдүн мамамдын айылдашы болот. Керек болсо, бир эле класс кичинекей сизден, менимче. Бир класс кийин окуган. Кийин окуган. Ар дайым сыймыктан менен айтабыз, бар болуңуз. Кат жазчубуз. Ооба, сен бирок, агай айтат, сен мамаңа окшош эмес экенсиң деп атасыз, агай. Бирок ал созулган болчу, сен болсо кичине шустрый. Шустрый экенсиң дейт. Рахмат, бар болуңуздар, ыраазычылык билдиребиз. Учурда бизди көрүп аткан жалпы көрөрмандарга дагы терең ыраазычылык билдирели. Эртең дагы эфирден амандашабыз. Учурдан пайдаланып, апам жөнүндө сөз болуп калбады, мен салам айткым келип атат, көрүп атат болуш керек. Бар болуңуз, апа, сыймыктанам, жакшы көрөм, өмүрлүү болуңуз, мен сизди жакшы көрөм. Келиңиздер анда, жаңы саатка кадам таштайлы, биз менен болуңуз. Сыймык Байлишевдин аткаруусунда «Арзу» деп аталат бул. Жети дубан баарыңук, 31 ордо шаарымук, 453 болгон айыл өкмөт дагыңук. Санжыра козгоп ыр күүсүн, тартуулап шайыр күлкүсүн, таймашып эки таланттын күчтүүлөр жеңип үлгүрсүн. Селкинчек ТВ сындаңыз, Санжыраны тыңдаңыз. Селкинчек долбоору иш күндөрү түшкү саат 14:00дөн 16:00гө чейин НТС телеканалынан көрүп, Санжыра радиосунан угуңуз.